Султан Балбан, каякта жүрөсүз, алып баруучу? Келиңиз. Кана? Кайсы балбаны? Кана, Султан Балбан, келиң. Ат кимдики? Ат кимдики, ат? Телефон түшүп калыптыр. Максат ака, микрофон сизге, жетекчи, келиң. Өзүмүн Санчо деген ат. Жок, эсеп укам сеники. Таза болду, мынандай таза болсо, анан мындай келгениң зор болот. Бар, жок, сүйлөп кой. Азиз деген баласы. Ана, ака, мына ушул акабыз дагы мына уулду алып, жакшы ниетте мына палбандардан, элден бата алайын деп улак берип атыптыр. Мына ушунча палбандардын оомийин деп кылган дубалары кабыл болсун. Ушул баласы дагы ата энесине кызмат кылган, элине, журтуна кызмат кылган диндар, ырыс кешиктүү балдардан болсун. Оомин, Аллаху акбар. Атты айтып коюңчу, ака. Кайсыл ат? Жок, ат кандай, кайсы ат? Санчо деген аты. Сулактын өзүнүн Санчо деген аты менен таштады. Сорун кулук болсун укам. Тапканыңа Алла береке берсин. Аттын тагына самал берсин. Жакшы аттардан болсун. Ким? Жок, Азиз аканын. Эй! Азизге ашыга. Азизге бер.